Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров бүгүн 7-июнда Кыргыз Республикасынын финансы министрлигинин 100 жылдыгын майрамдоого байланыштуу салтанаттуу иш-чарага катышты. Иш-чара өлкөнүн финансы министрлигинин тарыхына арналган тасманы көрсөтүү менен башталды. Президент Садыр Жапаров сөз сүйлөп, финансы жана экономика тармагындагы адистерди, ошондой эле республиканын каржылык туруктуулугун бекемдөөгө салмактуу салым кошкон ардагерлерди куттуктады. Ал белгилегендей, жалпысынан финансы системасы өлкөнүн өнүгүүсүн аныктоочу негизги критерий болуп саналат. Кылым карыткан тарыхында жарык менен караңгы жанаша жүргөн турмуштагыдай эле финансы министрлигинин жетишкендиктери да жоготуулары да болду. Министрлик биздин коомдук турмушубузда негизги ролду ойноп, экономиканын бардык тармактарын туруктуу өнүктүрүүгө, социалдык программаларды ишке ашырууга жана өлкө жарандарынын жашоо деңгээлин жогорулатууга салым кошкон. Мамлекет башчысы өз сөзүндө Кыргызстандын мамлекетин маанилүү тармактарынын бирине айланган каржы системасында маанилүү роль ойногон белгилүү мамлекеттик ишмерлерди да белгилеп өттү. Экономикалык чөйрөнүн урматтуу кызматкерлери, өлкөбүздүн финансы тутумунун өнүктүрүүгө салым кошкон кадырлуу ардагерлер, ардактуу мекендештер. Быйыл эгемен Кыргызстаныбыздын тарыхында олуттуу орду бар, тарыхый салмагы чоң маарекелер белгиленгени турат. Биз азыркы жаш муун өкүлдөрүнө ошол орошон тарыхый окуяларды белгилеп, маани маңызын ачып бербесек, ата баба салтын аттап кеткен болобуз. Санжыргалуу кыргыз тарыхын сыйлабастык болуп калат деп эсептеймин. Акыры түбү эл журту менен ата мекенинин тарых таржымалын белгилеген муундун өсүп чыгышына себепкер болуп, улутубуздун улут болуп сакталып калышына кедергибиз тийип калат. Мына ошондуктан бабалардын басып өткөн бай салтуу жолуна баам салып, токтолуп, баса белгилеп өтчү окуяларга бөтөнчө мамиле кылуубуз кажет. Мына ошондой тарыхый учурлардын бири азыркы Кыргызстандын жаралышынын башаты болгон Кара Кыргыз автономиялык облусунун түзүлгөндүгүнүн 100 жылдыгына утурлай келген Кыргызстандын финансы министрлигинин 100 жылдык мааракесинде мен сиздер менен жүз көрүшүп турганыма кубанычтамын. 100 жыл тарых үчүн бир бүркүн мезгил болгону менен биздин мамлекетибиз үчүн өнүгүү жолунда көптөгөн оош кыйыштарга дуушар болуп, татаал кырдаалдарды башыбыздан кечирдик. Бекеринен элибиз 50 жылда эл жаңы, 100 жылда жер жаңы деп айтылбаган чыгар. Андыктан эң алды сиздерди бүгүнкү орчун окуя финансы министрлигинин 100 жылдык маарекеси менен чын дилимден куттуктаймын. Деги эле финансы системасы өлкөнүн өнүгүшүн шарттай турган башкы критерий. Бир кылымдык таржымалында финансы министрлигинде ак менен кара катар жүргөндөй эле жетишкендиктери менен кошо жоготуулары дагы болду. Кандай болгон күндө дагы министрликтин өлкөбүздүн өнүгү өсүшүндө өзгөчө чоң орду бар. Жалпысынан алганда министрликтин максаттуу иш аракеттери менен стратегиялык чечимдерди мамлекеттин экономикалык жана социалдык туруктуулугуна оң таасири тийгизди. Коомубуздун турмушуна негиз салуучу ролду ойной алды. Экономикабыздын бардык чөйрөсүн туруктуу өнүктүрүүгө, социалдык программаларды ишке ашырууга, ошондой эле өлкө жарандарынын жашоо деңгээлин жогорулатууга өбөлгө болду. Кара Кыргыз автономиялык облусу түзүлгөндөн соң атын атасы
kutusu yönettiği nakıl geptegidey, Refkom'dun toktomunun negizinde Obluslık Finansı Bölümünün başçılığına dayındalgan Fyodor Sakuryanka, andan giyinki mezgilderde mamlekettin manili tarmaklarının biri olgun finansı sistemasında jaratmandık işteriminin attarı qoğumçuluğa kengiri tanılgan Gafar Koşmuratov, Ahmatbek Süyünbayev, Ali Askar Toktonaliyip, Kerimcan Kunakunup, jana başka atalarımızın ısımdarın atay ketsek bulut. Alemi egemendik jıldarında doğru almaşıp, bir kalp menen gelatkan finansı sisteması jaŋı buruluştarga, özgörüülörgö duşar bolup, sınaakı mezgilderdi baştan geçiriştik. Bir top el aralık ıkmalar, programmalar, dolboorlor sınalıp oturup, mol tajriba toptoo menen takşalıp jürüp oturuştu. Урматтуу мекендештер, биз тармактарга жетекчилерди дайындоодо ошол системанын бардык баскычтарын басып өтүп, дасыккан кадрларды тандаганга аракет кылып келебиз. Кандай гана тармак болбосун, ичинен суурулуп чыккан системный системанын ийне жибине чейин билген мамлекеттик кызматкер ошол тармакта олуттуу реформаларды жасоо менен натыйжалуу башкара алат деп ишенемин. Ayrıkça mamlekettik karjını başkaruuda kesipköy jetekçileri menen natıyjalu reformalar ülkönün turuktuu önügüsünün şarttarın jakşı bilesizler. Mundan ulam Finans Ministerliginin kesipköy jamaatı mamlekettik karjını başkaruuda köptögön iyilikterdi jarat aldı dep aytuuga negiz bar. Akırkı 3 jıldagı sanareptештирүү, fiskaldaştыруу жана бажы салыктык реформалар сыяктуу жаңы демилгелер салыктык бюджеттик саясаттын өнүгүүсүнө оң таасирин тийгизди. Натыйжада бюджетке түшүүлөрдүн олуттуу өсүшү байкалганын өзүңүздөр күбө болдуңуздар. Тактап айтканда 2021 жылдан 2023 жылга чейин аралыкта салыктык кирешелер дээрлик 2 эсеге өстү. Бюджеттин киреше бөлүгүнүн өсүүсү жарандардын социалдык экономикалык абалын жакшыртуу саясатын ишке ашыруу үчүн негиз болуп берди. Бул багытта 2022 жылы бюджеттик чөйрөдө эмгек акымынын өлчөмү масштабтуу көбөйтүлдү, пенсиялар менен жөлөк пулдар сезилерлик жогорулатылды. Мындан тышкары экономиканы өнүктүрүүгө багытталган каражаттардын көлөмү дагы өстү. 2020 жылы консолидацияланган бюджеттин көлөмү 247,8 миллиард сомду түзгөн болсо, 3 жылдан кийин бюджеттин көлөмү 577 миллиард сомго чыкты. Ал эми 2024 жылы Кыргыз Республикасынын консолидацияланган бюджетинин көлөмү 670 миллиард сомго чыгат деп болжолдоп жатабыз. Ошондо дээрлик 400 миллиард сомго көтөргөн болобуз. Бюджеттин каражаттары жылдап көйгөй жаратып келген социалдык объектилерди, автожолдорду, ирригациялык курулмаларды, каналдарды куруу жана оңдоп түзөө, ошондой эле региондордун инфратүзүмүн жакшыртуу жана мамлекеттик компаниялардын уставтык капиталын көбөйтүү сыяктуу артыкчылыктуу долбоорлорду ишке ашырууга багытталган. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, эки жолку элдик курултайда тең делегаттардын басымдуу бөлүгү дал ушул белгиленген маселелерди көтөрүп чыгышкан. Ошентип өзүңүздөр байкагандай, мамлекеттин бюджетинде түзүмдүк жагынан да, көлөм жагынан да өзгөрүүлөр болду. Мурда ири долбоорлор тыштан карыз алып жүзөгө ашырылып келген болсо, азыр өзүбүздүн ички ресурстарыбыздын эсебинен пайдаланып ишке ашыруудабыз. Натыйжада фискалдык өзгөрүүлөр кандайдыр бир деңгээлде мамлекеттин бюджетинин экономикадагы өлүшүн чоңойтуп жатат. Бюджеттин кирешесинин өсүүсү элдин социалдык экономикалык абалын жакшыртуу боюнча саясатыбызга салмактуу негиз болуп берди. Ал чоң-чоң долбоорлордон тартып, жарандарды социалдык колдоо чөйрөсүнөн дагы байкалууда. Албетте, мунун баары биздин Финанс министрлигибиздин туура эсеп шот жүргүзгөндүгүнөн болуп жатат. Ардактуу маарекелери, финансы чөйрөсүнүн жалпы кызматкерлери, биз ресурстар менен кирешелерди социалдык катмарларга адилеттүү бөлүштүрүүнү камсыздашыбыз керек. Болбосо улуттук байлыктын, улуттук кирешенин коомдун мүчөлөрүнүн арасында адилеттүү бөлүштүрүлбөй, же болбосо кандайдыр бир топтогу адамдар жомоктогудай бай жашап, калгандары жакыр болуп калган учурда экономикалык чоң көйгөй жараларын баарыбыз жакшы билишибиз керек. Эми көнүмүш адатка айланып бара жаткан социалдык багыттагы бюджетти экономиканы өнүктүрүүгө багытталган бюджетке айландыруу зарыл. Айыл чарба, кайра иштетүү, кызмат көрсөтүү тармактарында жаңы жумушчу орундарын түзүү үчүн акционердик коомдорду капиталдаштыруу экономикага оң таасирин тийгизет деп ойлойбуз.
21-ci kılım teknologiyanın kılım ekeni barımızga malım. Mamlekettin tüptölüşüne, turuktuğuluğuna doğu getirgen jana finansalık önügüsüne ters tasirin tigizü menen toskol bolgon korrupsiya, parakorluk, tanış bilis siyaktuu jaraattardan birotolo arıluu üçün biz önükkön ölkölördün misalında mamlekettik başkaruunun bardak tarmaktarında jaŋı innovasiyalık jana sanariptik teknologiyalardı koldonuuga toluk ötüübüz mezgildin talabı bolup turat. Урматтуу финансы экономикалык чөйрөсүнүн кызматкерлери жана ардыгерлери, өлкөбүздүн финансы чөйрөсүндөгү аталган жетишкендиктер менен бирге ишке ашырыла турган пландар жаркын келечекке болгон ишенимди арттырат. Жаңы бийиктиктерге умтулуу менен жолубузду улантууга күч берет. Калктын жашоо шартын жакшыртууга багытталган ишиңиздердин үзүрүн көрүп, өлкөнүн өнүгүүсүнө кошкон зор салымыңыздар келечектеги муундар сыймыктанып айта турган мурас болуп калыш керек. Маракеңиздер кут болсун, ишиңиздерди жалаң жаратман ийгиликтер коштосун. Сиздерди бүгүнкү кесиптик майрамыңыздар менен дагы бир жолу чын дилимден куттуктаймын. Бар болуңуздар.